Коронавирус пандемиясының шартында октябрь айында парламентке депутаттарды шайлоо өтөт. Үч күндөн кийин агитациялык иштер башталганы турат. Бул багыттагы даярдык, коопсуздук чаралары бүгүн президент Сооронбай Жээнбековдун катышуусунда өткөн коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйынында каралды. Шайлоону өткөрүүдө жарандардын саламаттыгына көңүл буруу ар бир жетекчинин тиешелүү органдардын астына коюлган талап. Жыйынга мамлекеттик органдардын жетекчилери, өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү, Бишкек, Ош шаарынын мэрлери катышты. Кенен кабарчыбыз Салбат Теркетаев айтып берет. Жогорку кеңешке депутаттарды тандап алуу өнөктүгүнө бир айдан ашык убакыт калды. Азыртадан баштап саясий атаандаштык күч алып, айрым партиялар менен парламент депутаттарына талапкерлер өз электоратын көбөйтүү аракетин кызуу көрүп жаткан кези. Шаарлар менен айылдардын тургундарынын номер 2 формасы боюнча добуш бериши үчүн участоктарын массалык түрдө өзгөртүп жатканы тууралуу кептер коомчулукта айтылууда. А бирок тиешелүү органдардын чара көрбөй жатышын президент Сооронбай Жээнбеков сынга алды. Форма 2 менен кээбир партиялар, кээбир адамдар, кээбир кандидаттар массалык түрдө шаардан районго, райондон шаарга ташынбай башталды. Ошону көрүп туруп, мамлекеттик органдар чара көргөн жоксуңар. Бардын көрүп турасың, укук органдар, жергиликтүү бийлик, тим койдуңар? Ошону көрүп туруп, ошону токтотпой атпайсыңарбы? Эмитен эле, азыртан баштап эле элдин нааразылыгын азыр алып келип атасыңар азыр. Шайлоого болгон иченим кетирип атасыңар. Средства массовой информации жазып атат, көргөзүп атат, айтып атат, деп атат, бир реакция жок. Элдин нааразычылыгына ыйгарым укуктуу органдар тарабынан мыйзам чегинде тиешелүү чечимдерди ыкчам түрдө кабыл алуусу абзел. Таза жана адилеттүү шайлоо өткөрүү үчүн мындай арыздарга, билдирүүлөргө тез арада жооп берүү керек. Мыйзам бузуулар тастыкталып калса, жоопкерчиликке тартуу зарыл. Эгерде андай болбосо, чагымчылдардын ар кандай маалыматтар менен чайкоочулук кылуусуна жол бербөө керектигин президент баса белгиледи. Президент катары бул мамлекеттин эгемендүүлүгүн, бүтүндүгүн, элдин биримдигин, тынчтыгын сактоо бул менин негизги милдетим. Ошондуктан саясий партияларды, алардын жактоочуларын, командаларын ушу шайлоо өнөктүгүнүн жүрүшүндө ар кандай мыйзам буруу аракеттерден алыс болууга чакырам. Эгерде мыйзам бузуулар болсо, мыйзамдын чегинде аларга биз бааны беребиз. Андай мүмкүнчүлүк бар. Таза жана ачык шайлоо өткөрүүдө заманбап технологиялардын колдонулушу да маанилүү. Биометрикалык каттоонун өз убагында жүргүзүлүшү, жарандар өзүнүн бармак издери менен гана добушун берүү мүмкүнчүлүгүнүн түзүлүшү шайлоонун айкын өтүшүн айгинелейт. Кыргызстан биринчилерден болуп биометрикалык заманбап технологияларды колдонуу менен бир адам бир добуш принцибин сактап, таза шайлоолорду камсыздык келгенбиз. Бул жолу да өкмөт тараптан мыйзамдарда белгиленген милдеттер жана ага ылайык бардык иштер өз убагында так аткарылат деп сиздерди ишендирип кетебиз. Ал арада шайлоого даярдык иштери өз нугунда жүрүүдө. Санэптештирүүнүн алкагында электрондук талапкер сервиси ишке киргизилип, партиялардан келген бардык маалыматтар дыкат текшерилүүдө. В рамках страновой цифровизации был внедрен сервис электронный кандидат. Өлкөнү санариптештирүүнүн алкагында борбордук шайлоо комиссиясына электрондук талапкер сервиси иштелип чыккан. Анда тигил же бул документтердин бардыгы камтылды. Айталы партиянын мүчөсүнүн паспортунун аныктыгы, башка өлкөнүн жараны эмеспи же болбосо башка партиянын талапкерлери жокпу жана башка маалыматтардын бардыгын билүүгө болот. Санариптештирүүнүн алкагында талапкерлердин соттолгондугу бар же жоктугу да ыкчам түрдө текшерилди. Ал үчүн түндүк системасынын пайдасы тийгенин Нуржан Шайылдабекова кошумчалап өттү. И в этот раз оперативнее, чем когда бы то ни было, осуществлена также проверка через түндүк лиц по базе данных МВД на наличие непогашенной судимости. Парламенттик шайлоо максималдуу түрдө демократиялуу, ачык, айкын өтүүгө тийиш. Анын жыйынтыктарына эч ким шектенбеши керек. Мындай пикирин билдирген өлкө башчы, Жогорку кеңештин депутаттарын шайлоону өткөрүү менен байланышкан бардык маселелерди БШК жеке көзөмөлүнө алуусу керектигин белгиледи. Аймактык шайлоо участкалары жана шайлоо комиссиялары үзгүлтүксүз иштөө үчүн өз учурунда даярдалуусу жана техникалык жактан жабдылоосу зарыл. Биз чыныгы Кыргызстан эмне менен сыйынктанып келеби, эмне мактанабыз? Биз бүт дүйнө өлкөлөрүнө, дүйнөзүнө биз демократиялуу, ачык, айкын, таза коомубуз бар деп ошону мактанабыз. Бизде шайлоолор чыныгы атаандаштык менен, саясий атаандаш мүлөттөп мактанабыз.
Куда халас, куда им брюса, санарат тестуменен, экономика да давы. Шундай атандасы кризы алсак, брюса бжоны гоуз. Биз биринчи, мына ошону жасаш керек. Биздин шайлоодон, бир эле сырткы коомчулук эмес, келген көз карандысыз байкоочтор эле эмес, ошо катышкан биздин жарандар, талапкерлер, саясий партиялар, баардыгы тең, эч ким эч кандай күмөн болуш керек. Коопсуздук кеңешинин чакан курамындагы кезектеги отурумунда президент бардык саясий партияларды үгүт иш чараларында мыйзамды так сактоого чакырды. Саясий күчтөрдүн аракеттери өлкөдөгү коомдук саясий туруктуулукка залал келтирбөөсү абзел. Кандай гана күрөш таймаш болбосун, жеңилгендер болот. Ошон үчүн шайлоого аттанган саясатчылар амбицияны ары таштап, утулуп калса элди көтөрүп башка нукка салып, элди көчөгө алып чыгам деген нерседен алыс болуш керек. Татыктуу жеңилгенди дагы үйрөнө билиш керек. Анан жеңилүү астына алдырып, тарапташтарын көтөрүп, көчөгө алып чыккан мурунку үйрөнгөн адаттардын баарын биз калтырышыбыз керек. Жарандарыбызды ыплас саясаттан алыс кармоого үйрөнүшүбүз керек. Ага түртпөшүбүз керек баардыгыбызды. Кандай болбосун шайлоонун ачык өтүүсү камсыздалат жана кепилдик берилет. Мамлекеттин эгемендүүлүгүн, бүтүндүгүн, эл биримдигин, тынчтыгын сактоо президенттин негизги милдети экендигин белгилеген Сооронбай Жээнбеков саясий партияларды, алардын жактоочуларын, командаларын шайлоо өнөктүгүнүн жүрүшүндө ар кандай мыйзам бузуу аракеттеринен алыс болууга чакырды. Күрөшкө катышкан саясий партиялар элдин келечегин, балдардын келечегин ойлоп, туура жыйынтык чыгарганды үйрөнүшү керек. Шайлоолордун таза өтүшү, мына тынч жыйынталышы биз мамлекетибиздин өнүгүүсүнүн, өлкөбүз өнүгүүсүнүн негизги шарттарынын бири. Буга биз баарыбыз тең жоопкербиз. Ошондуктан мекендештериме дәүр жолу өлкөдөн өткөн дөөлө жок экендигин дагы эске салам. Баардыгын тең жоопкерчиликке чакырам. Коопсуздук кеңешинин соңунда президент Сооронбай Жээнбеков саясий күчтөрдүн элди бөлүүгө, коомдогу тынчтыкты, жарандардын укугун бузууга жол берилбестигин белгиледи. Отурумдун жыйынтыгында бир катар чечимдер кабыл алынды. Салават Эркетаева, Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.